Арыбаңыздар, урматтуу көрүүчүлөр, эфирде мен Сейтек Качкынбай кайрадан сиздер менен улустөр жана турмуш көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышын алып чыгып отурам. Бүгүн бизде тема кыргыз кечээ, бүгүн жана эртең деген болмокчу. Ал үчүн бизге конокто бизге азаттыкта аябай белгилүү, кандай десем, журналист десек болот, бирок жалпы кыргыз коомчулугуна сиздин мындай бир үнүңүз аябай белгилүү бир бренд болуп калган, мындай бир публицист, мен сизди бир ойчул деп деле коеюн. Бизде Амирбек Азам уулу мырза конокто. Кош келипсиз. Рахмат. Анан өзүңүз азыр айтып кеттиңиз, мага философ деген сөздү кошпой эле кой депчи. Бирок ойчул деп мен мисалы тиги Эсенбай Нурушев агайлар сыяктуу мындай кызыгып угам да, бир мындай бетме бет жолугуп бир оюңузду да уксам деп жүрдүм эле, бүгүн мына буйруган экен. Жакшы болду, кош келипсиз. Рахмат. Азыр темада айтып кеттик, мына кыргыз кечээ ким эле, бүгүн ким, келечекте биз эртең ким болобуз деген темачы. Анан ушул теманы баштаардан мурун сиз менен сүйлөшүп отуруп бир 3 мындай өлчөмдү айтып кеттиңиз да сизчи. Кыргыз жөнүндө баа бергенде бүгүн 4 критерийди мындай айтып кеттиңиз да. Бул убакыт ченемди айттыңыз. Бирөөсү болсо бул ден соолук ченемди айттыңыз. Бирөөсү бул маданий ченем. Бирөөсү бул улуттук уңгу деген 4 нерсени айтып кеттиңиз да. Ушул 4 мындай инструмент калып менен мен кыргызды мындай өлчөп мындай айтып кеттиңиз. Эми ушуга кирерден мурун биринчи азыр эмне иш кылып атасыз? Бул жака бир китебимди жазып атам деп айттыңыз. Азыр жанагы Кыргызстан тарыхы көбөлөрдүн көзү менен деген китепти доцент чех окумуштуусу Петр Кокайзел менен ошону улантып атабыз, экинчи китебин. Ошого тийиштүү материалдарды чогултуп кетейин деп келгенмин. Анда эми биринчи китепти негизинен 1937-40 жылга барып аяктаса, андан кийинкисинде ошол коллективизация, масштабтуу коллективизация, репрессиянан кийинки доор, атамекендик согуш дейбиз, бизде кабыл алынган эл аралык практикада экинчи дүйнөлүк согуш деп жүрөт. 50-нчи жылдар, 60-нчы жылдар, 70-нчи жылдардагы Кыргызстандагы болуп жаткан коомдук процесстер жеке адамдардын тагдырына кандай таасир этти. Ушуга байланыштуу бир аз материалдарды чогултуп, анан бизде кандай өзгөрүүлөр болуп атат, көрүп бир аз жакындан билейин деп келгеним. Азыр баягы сиздин баягы тарых баягындай кандай десеңиз свидетелдерди күбөлөрдүн көзү менен деп бир жакшы китеп жаздыңыз да. Мен билем, бул китеп бир нече жыл мурун чыкты. Анан мен да таркатканга аракет кылып мындай бир учурда эсимде өзүм дагы таркатып жүрдүм туугандарыма, тааныштарыма, мынаны биринчи окугула депчи. Бул да альтернативдүү булак депчи. Чын калпын билбейм, бирок мына таанышып койгула депчи. Анан азыр дагы ошол китептин улантысын жазып атам, ошону ойлонуп атам дедиңиз да. Ушул биринчи китеп менен экинчи китептин эмне айырмасы болот ошо? Биринчи китеп менен экинчи китептин айырмасы кызык суроо. Эгерде мындай тарыхый жактан алсак деле, эгер биздин эл мына бул 40-нчы жылдардан баштап улуттук интеллигенция 40-нчы эмес, 30-нчы жылдардан баштап калыптанды окшойт да. Себеби мынакел репрессия кезинде атылып кеткендер, кыргыз адабияты боюнча китептердин жазылышы, кыргыз тилиндеги адабий китептердин чыгышы негизинен 30-нчы жылдарга туура келет го. Мукай Элебаев, Жусуп Турусбеков, Ал Токомбаев, дагы башкаларды айта турган болсок, бүтүн ошол жерден башталат. Анан китеп улуттун биздин адабий тилди калыптандыргандан башка дагы жаңыча ой жүгүртүүнү, дүйнөгө жаңыча мамиле кылууну фольклордук негизде эмес, мындай бүгүнкү заманауи көз караштан алып калыптанышына таасир этти окшойт. Андан кийин жанагы өзү коомдогу мурда эгер биз көчмөн эл болсок, айтайын, түндүк Кыргызстан, түштүк Кыргызстан отурукташкан эл болсо, бул жерде
коллективдештирүү, колхоздоштуруу, андан кийин өнөр жай, Толкен өнөр жайынын өнүгүшү, айрыкча Түштүк Кыргызстанда башка өндүрүштүк ишканалардын пайда болушу элдин менталитетин, дүйнө таанымын жана ишке болгон мамилесин алган эмес, салтына, адаттарга дагы таасир этти да, калыптандырды. Ошол нерсени чагылдырганга аракет кылдык да. Анан мындан тышкары мен мындай жүрүп бир кызык нерсени байкадым. Жана эмне үчүн биздин улуттук элитанын түптөлүшү 30-жылдардан башталат деген. Ошол кездеги адамдар карасаңыздар, ал кезде жогорку билимдүүлөр Кыргызстан жетекчилеринин арасын деле карасак, көпчүлүгү жана Ташкенттеги коммунисттик мектепти же Москвада кызыл профессорлорду бүткөндөр болгон. Ал эми атайын билимдүүлөр саналуу эле Разаков, Шоруков да башкалар да. Мына ошонун өзү кийин барып кандай улуттук интеллигенциянын кыргыздардын улут катары түптөлүшүнө, анан кийин өздөрүн улут катары аңдап түшүнүүсүнө, анан биз дагы бир эл экенбиз деп эме кылганы бүтүн бир калыптанышына таасир этти деп ойлойм. Себеби ага чейинки маалыматтарды карасаңыз, тарыхчыларда кыргыздарды мындай сураганда алар бир топ эле адабий булактардан мен окуп калдым. Кыргыздар биз кыргыз деп айткан эмес, саяк же болбосо башка уруусун айтып тейит дейбизби, же болбосо бугу деп бири-бирин өздөрүн ошентип саякатчыларга тааныштырган учурлар болгон да. Уруулук айдентитеси. Ооба, улут туңгусун кийинчерээк аңдай баштады да. Анда дагы болгондо өз алдынча республика эмес, өз алдынча ал эми Советтер Союзунун кубаттуу бир империянын, Советтик империянын курамындагы улут катары карашкан өзүн. Андан ажыратып караганды, эгерде чынын айтсак, 90-жылга чейин, 90-жыл Советтер Союзу кыйраганга чейин Кыргызстанды жанагы Советтер Союзунун курамынан тыш көргөн, өз алдынча көргөн эч кимди деле таппайсыз. Эгер тапсаңыз, Азамат Алтайдан башка эч кимди таппайбыз да. Ошол үчүн менин оюмча, Сейтек, менин оюмча, эгерде кыргыздардын Кыргызстандын төбөлсүздүгүнүн, эрктүүлүгүнүн символу катары эгерде кимдир бирөөнү алыш керек болсо, мен мына азыр Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгын белгилеп атабыз Кыргызстанда. Анан дагы башка мамлекеттик коомдук ишмерлер көп белгиленип атат, жыл сайын деле. Мен эрктүү Кыргызстандын символу катары бирден бир гана Азамат Алтайды көрөм. Себеби ал киши бөтөн жерде канча азап башка тартып жүрбөсүн, бирок Кыргызстанды күнкөрүс өлкө катары көргөн. Бизде ошол кыргыздын жанагындай белгилерин, тилин сактап калган, адабиятын китепкана чогултуп, Кыргызстанга тиешелүү адабияттарды чогулткан, анан бир күн ушул өлкөм күнкөрүс болсун деп эме кылып жүргөн. Анан дагы мындан бул нерсеге мен дагы токтогон себебим 2004-жыл болуш керек, Азаттык радиосунун 50 жылдыгын белгиленгенде Азамат Алтай Прага келгенде мен ал кишини жандап жүрдүм да. Анан мына бул советтик биздин мектепте тарбияланган жетекчилерди алайлы. Андан кийинкилер азыр бир аз өзгөрө баштады, бирок чет өлкөлүктөр менен болгондо, орус болобу, башка улуттар болобу, биз өзүбүздү жана орусча айтканда младший брат, кичүү, бул балким улуттук өзгөчөлүгүбүздүр. Өздөрүн ошондой кылып бир аз алардын алдында мындай немеде кичүүдөй болуп мамиле кылганын көп байкадым да менчи. Пиетет менен мамиле кылган. Ал эми бул киши жок. Ал инсан катары. Алар менен, мисалы америкалыктар менен, башкалар менен көргөндө, мен ушундай элдин өкүлүмүн. Мен да силердей элемин. Бирок жана биздин өлүгү жолубуз гана жанагындай башкача болгон үчүн биз ушундай абалдабыз деген позицияда турганына мен өзүм күбө болгом. Ошол үчүн мен ошол кишини гана көрөмүн да. Себеби ал кишидей башка эч ким андай бөтөн неменин азапты көргөн жок. Болбосо ал кишинде жыргал турмушта жашаганга толук мүмкүнчүлүгү болгон. Мисалы бир эле мисал, Францияда 1 миллион франкты лотерея ойноп утуп алгандан кийинки жашоосу. Бирок такай кыргыз деп жүрүп ошол киши өтүп кетти деп.
Бул ошо биринчи китебиңизде булар чагылдырылып кеттиңиз. Бул Азамат Алтай жөнүндө анда жок. Бирок биздин улуттук интеллигенция же болбосо Кыргызстан биринчи жетекчилери ошол кезде билим алып мындай өйдө көтөрүлгөн адамдар кантип кырылганы, кандай азап советтик системадан, ошол советтик системадан кандай жапа чеккендери бар да. Анан буга байланыштуу да жана экөөбүз да сейтек сүйлөшүп атканда бир нерсе сен көңүл бурдуң. Жана биз жетекчи кызматтарда жүргөндөрдү гана эме кылып, бөлүп, элитаны, улуттук элитаны. Баягы жакында Элмира Ногойбаева айтып кетти бул тууралуу. Биз репрессиянын курмандыктарын элиталаштырбашыбыз керек, мындай иерархиялаштырбашыбыз керек дейт да. Ал жерде элитадан башка козоо жасагандар дагы, лагман жасап чойгон уйгурлар дагы атылып кетти дейт. Элмиранын ушул оюна мына сен айттың го, мен толук кошулам да. Себеби мынакей биз азыр туура сөз кылганда жана курмандыктарын айталы, репрессиянын курмандыктары жөнүндө сөз кылганда биринчи кезекте Кыргызстан, советтик Кыргызстандын жетекчи кадрлары жөнүндө гана сөз кылып атабыз дагы. Ал эми колхозчулар ошол кездеги жөнөкөй дыйкандар кандай азап тартканы жөнүндө, ал жөнүндө эч жерде де жок да. Биз доцент Кокайзыл экөөбүз жазган китепте ошондой мисалдарга өтө көп токтолдук. Мисалы бир эле фактын айтайын. Аты Бүзайын эже болуш керек. Анын күйөөсүн басмачы жанагы совет өкмөтүнө каршы деп, ал себеби армияга кулакташтыруу кезинде айылдан качып кеткен үчүн кийин мына азыр белгилүү Алтыгүл атында мектеп бар, Козубай милиция атындагы, Кайматов багы деген бар Кадамжай районунда улуумун атап келет. Козубай милицияны билебиз, Жоро деген фильмден тууралуу. Анан ошонун кармап алышып, күйөөсүн кайда экенин айттырабыз деп, ал аялды декабрь айында ал аялдын апасына жана качып жүргөн кишинин аялына алып келип, үйдүн айванында колунан милиционерлер мындай байлап туруп, 40 чака муздак дарыядан, Испайрам дарыясынан какшаган сууду куюп туруп, 40 чака сууду көйнөгүнүн белине чейин жылаңачтап туруп, анан кийин суу куюшкан. Анан ал киши кийин декабрга жетпей, бул ноябрда болсо 3 айда жатып туруп, суу өпкөсүн суук тийип өлгөн. Моундай жөнөкөй адамдар, же болбосо машак жеп камалып кеткендер канча болгон, машак терип. Алар жөнүндө сөз жок. Биз эстелик койгон мисалы эмне үчүн ошондой карапайым адамдардын тагдырын кандай чагылдырганын ошол китепте биз жазганга интервью түрү аркылуу, ушундай маектешүү аркылуу алардын балдарынын тили менен бергенге аракет кылдык. Ал эми биздин мамлекеттик деңгээлде бул жөнүндө эчтеке жок. Анан бул азыркы айтып кеткен оюңузга да үндөш деп ойлоп атам да. Мен баягы сизден баягында сурап калсам, азыр бир этникалык Корейден интервью алып, ошол китебимин экинчисине мен мындай этникалык азчылыктарды да жазып атам дедим да. Себеби деген кыргыз тарыхын бул кыргыз этносу эле кылып койгон жок деп атасыз да. Ошондо бул дагы ошондой мындай кыргыз тарыхы дегенде жалаң эле кыргыз этносун мындай кандай десем иерархиялаштырып салбай, булар деле биздин тарыхка аралашып атат деген. Биз бүгүн мынакей Советтер сөзүм алдында жаңылбасам Кыргызстанда 104 улут жашайт деп, ошону сыймык менен интернационалдуу өлкө деп айтышчу да. Азыр атүгүл муну кече жакында кайсы бир эмеден да байкап калдым. Бизде бүгүн мынча улут депчи. Ал эми тарыхый жагдайга байланыштуу, тарыхты аны биз кайра жасай албайбыз. Мына Кыргызстандын аймагында 1 миллионго жакын өзбек туугандар жашайт. Канча казактар бар, дуңгандар бар, башка улуттар бар. Биз алардын тарых жөнүндө кайрылганда, жазганда, эстелик койгондо, ал элдердин дагы азабын, ал элдер кыргыз эмнени көрсө, алар да көргөн да. Аны биз бөлүп чыга албайбыз да. Да бир мына ошондо корейлер 1937-38 жылы жанагы чыгышта Япония менен согуш жакындап калганда сезип туруп Совет өкмөтү бул аларды бүтүндөй ыракы чыгыштан Сталиндик заманда депортацияланган. Кыргызстанга, Казакстанга, Өзбекстанга. Ошол үчүн жанагы Кыргызстан толук картинасын тартуу үчүн мен азыр корейс аксакал менен жолугуп келдим бүгүн. Эми азыр баягы мына жалпы
кыргыз кечээ, бүгүн, эртең деген темабызга дагы мындай негизинен бунун баары эле үндөш болуп атат, мындай тиешеси барчы. Баягы муну айтып кеттик го, measurement деп коет, муну инглиз тилинде бул өлчөй турган ченем да, же болбосо баягы dimension. Ошол жерге муну убакыт деген сөздүгө өзүнчө маани бердиңиз да. Бул кыргыздын бүгүнкү жашоосун сиз, мен да чет өлкөдө бир мусафир болуп бир 12 жылдай жүрдүм да. Анан мындай карап, өзүң кыргыз эле сезесиң, ошол жердеги эле атуул деп сезесиң. Бирок сырттан туруп карасаң, көбүрөөк мындай объективдүүрөөк карагандай сезилесиң да. Кичине сырттан да карайсың. Сизге ушундай карап отурасыз азыр. Көбүнчө Прагадан турасыз, чектен. Анан бүгүнкү кыргыз, кечээги кыргыз, бүгүнкү кыргыз менен эмне айырмасы бар да, же эмне окшоштуктары бар да сезилип атат? Жакшы суроо. Убакыт ченем менен айтсаңыз. Жакшы суроо. Менин оюмча, сейтек тиги мисалы сен Кытайда анан Японияда жашап келбедиңби? Японияда канча жыл эме болду? Мен, жана так жазмыш экен, же кыргызча айтканда бешен экен, рыскы экен, ошол Чехияда жүрөм 23 жылдан бери да. Биз ошо Чехиянын дагы позициядан туруп Кыргызстанга караганга, бул деле субъективдүү деп ойлойм да. Биз себеби биз үчүн жанагындай measurement катары Чехия, ошондо сен студент кезде Япония үлгү болгон да. Ошол жактан деле алып караганда, башкадан деле алып караганда, жана убакыттан алып караганда, убакыттын өзү эң кымбат байлык го, эң кымбат. Алтын башкадан деле. Себеби өмүрдү кантип сатып албагандага кандай болгондой эле убакытты да эч ким сатып ала албайт, эч ким эме кыла албайт. Ал колдон утур эле чыгып кетип атат да. А бизде, менимче, Кыргызстанда жалпы эле биздин республикада убакыттын баалуулугуна анча маани беришпейт окшойт да. Мунун эң элементардуу нерсеси, айтайлы, Манас аэропорту бүгүн менимче эл аралык стандарттан алып караганда, мен Америкага, Европада башка жактар менен салыштырганда, ошондой эле деңгээлде тейлейт да. Бирок шаарга келгениңде жанагыл тыгындар, бул бүгүн эле болгон жок, 5 жыл, 10 жыл мурда болуп атат да. Канча убактыңды алып атат. Анан кийин муну эмнеге эме кылсак, бул бирди. Бул жер Бишкектен башталат дагы, тиякка мен Лейликке, Сүлүктүгө чейин барып келдим. Ошол жерде райондордун борборунда же эл жолдун боюнда эл жашаган пункттарга барсаңыз, ушул нерсени такай көрөсүз. Оштун ичинде дагы эле. Күп күндүз. Же болбосо аябай Кыргызстандын стратегиялык жолу деп айтайлы, түндүк түштүктү бириктирген, Кочкор Атадан өткөндө, же болбосо наракта мен Ноокатталар. Ноокаттан мен Ашуудан түшкөндөн. Ашуудан түшкөндөн кийин аркы илгери Россия колхозу, азыр Жулпиев атындагы колхоз. Ошол жерден башталгандан ар жагын айтайлы, Ноокаттын өзүндө шаар статусу бар. Шаар статусу бар жерден өтүш үчүн сиз 20 километр ылдамдыкта жүрөсүз да. Bunun özü biйлик, ошол жердик жергиликтүү бийлик, анан өйдө жакта автотранспорт министрлиги же болбосо ички иштер министрлиги жолдун дагы трафикке жооп бергендер. Бул жөнүндө ойлогон жок. Сиз самолет менен учуп атасыз, ылдам жетейин деп ошко. 35 мүнөт самолет учат экен асманда, Боингтер. 1 саат кетти убактыңыз. Ал жер жанагы жерге барып сиз 25 мүнөткө чейин жоготосуз. Мынанын өзү биз бүгүн убакытты кечегидей баалабай калганбыз да. Мына кыргыз кечээ бүгүн эртең деп суроодо жакшы койгон экенсиң. Кечээ кыргызды дагы ушул жерден карасам, биринчиси убакытты бааланбай атпайбы? Мында экинчи нерсеси, тойго жашка барып көрсөңүз, жээнтек той башкада айтайлы, жээнтек той юбилей дейли, маареке дейли, кыз той дейли, үйлөнүү тою. Тойканадан көп азыр эчтеке жок го. 7 саатка чейин отурушка туура келет. Мурда кыргыз ашып кетсе 2 саат, 1 саатта болчу. Мурда. Биз мына убакыт менен эсептешпей атабыз да. Моундай бир нерсе. Муну андан кийин убакыт менен экинчи нерсе, кечээ кыргыз менимче бүгүнкү кыргызга караганда билимдүү болчу. Айтам, мен сапат жагынан. Бүгүн окуу жайлар аябай көп, Кечээ күнкү мисалы илгерки политехникалык институтта, же мед институтта, же болбосо башка окуу жайларда окуган балдар айылга келгенде же башка жерде үлгү болчу. Ал кийими менен, башкасы менен, жүрүм-туруму менен, сүйлөгөн сөзү менен айырмаланчу. Бүгүнкү кыргыз билимдүү менен билимсиздин ажырымы жок болуп калыптыр.
сүйлөгөндө байкасаңыз. Себеби китеп окуган элдер азайган. Китеп мына азыр Бишкекке барсаңыз, раритетте эң жакшы китептен эмес экен, тандоо мүмкүнчүлүгү. Же болбосо аркы жактагы жана кыргыз китеп. Болду. Ал эми тетиги эгерде Кыргызстан боюнча кыдырып чыксаңыз, окуу китептерин көрөсүз. Окуу китептер. Ошто көркөм адабият бар. А көркөм адабиятты окубаган адамда, же болбосо илимий китепти окубаган адамда, менимче ойлонуу жөндөмү дагы, жандай кенен бай болбойт. А тил бүгүн телевидениянын, радионун, көбүнчө телевидениянын, инстаграмманын кыска кабарлардын тилине өтүп, примитивдүү болуп кетип атат да. Албетте табиятынан жараткан адамдар бар, жакшы сүйлөгөн. Экинчи, үчүнчү кечээ кыргыз жанагыл бул токчулуктан да болсо керек, мына ден соолугу жөнүндө ойлобой калыптыр деп ойлоймун да. Бул экинчи немеңиз, экинчи өлчөм. Убакытта айттым, билимди айттым, анан дагы бир өлчөм, мына бул ден соолук. Эмне үчүн дегенде, дасторконго коюлган тамактарды карасаңыз, 7 түр, 8 түргө чейин кетип атат. Тойлордо, же барганда. Аны метаболизм тамакты күйгүзүп, энергия, кубатын, эме өздөштүрүш керек го. Ал түнкү саат 12ге жакын жеп баргандан кийин барып кулап түшүп атпайбы? Ден соолугуна эң көп зыян, майлуу, башка тамактар бар жогуна барыңыз, Бишкектен тартып Сүлүктүгө чейин ошондой тамак бардыгы бир. Меню деп коелу, ошо тамактын түрлөрү дагы кеминде 5 түр болуп атат да. Бир отурганда ошончо тамакты жеген. Ысырапкорчулукка жол коюп атат. Кечээ нанды ысырап кылба, малга берсең эме болот деп, эгерде малга берсем мынтип жашырып, жашырчу илгеричи адамдар, уялчу. Жана коңшу көрүп калса эмне болот? А бүгүн ачыктан ачык эле неме болуп атпайбы? Тойдон келгенди жей албай. Жанагыл ден соолукка дегеним 40-50 жаштан кийин аны доктурга жүгүрчү болуп калды. Ага чейин мүнөздөп тамак жеп, өзүн өзү тарбиялагандар бар экен. Ал эми бирок бул жок дегенде ар бир экинчи эл болгондо, элдин теңи же болбосо 4төн 1 болгондо, мен япондор кандай экенин билбейм, бирок Европада менимче бир 50%тен көбү ошону ойлонот да. Жапанда семиз болуп көрүнүү бул уят иште. Бул деген нерсе мындай өзүн өзү контролдой албайт экен, мындай демек ден соолукка пайдалуу тамак жебейт экен, бул жакыр экен, майлуу тамак жейт экен, кедей экен деп ойлоп калат деп. Америкалыктар деле ушундай го. Президенттерин акыркы президенттерин алайлы, мына азыркы Трамп, андан мурда Барак Обама баскетбол ойноп, турникке тартылып, андан мурунку такай кросс чуркашып, бул лидер болгонуна карабай, канча занят экен, аябай колу бош болбогонуна карабай, такай спорт менен чоң компаниялардын менеджерлери, башка мындай культ спорт бар да. Ал үчүн шарт түзүш керек. Ал жерлерге чейин барсаң, азыр футбол аянтчалары бар экен, мини футбол үчүн. Адамдар жүгүрүп ойноп атат, жигиттер, балдар түнкү саат 1-2 чейин. Ал эми кыздардын ден соолугучу. Бул культка айланганда, анан улут өзүнүн ден соолугуна айланганда, эгерде ден соолугу жакшы неме, менимче улут, ошондо анын ойлонуу жөндөмү да жакшы болсо керек да, себеби анда ден соолукту ойлобой. 50-60 жаштан кийин айрыкча. Чын эле айтасыз, мен мына Күнтүү деген айылга каттап турам, кээде жумуштарым болуп. Анан ошол жерге мектептин маңдайына ошондой футзалга бир аянтча жасашты. Анан чындап эле жайында түнкү саат 2ге чейин ойнойт. Бирок чындап эле карасам, балдар эркек балдар экен. Кыздарга кезек келеби келбейби билбейм бул. Бул дагы мындай алардын ден соолугу да маанилүү го, негизи улуттун уңгусу үчүнчү. Албетте, ал мына ушул жагы. Анын акыркысы жана билимге айтканымда мен китепти сөзсүз кошо кетейин дедим эле да. Китеп менен гезитте. Эгер мындай карасак, Советтик Кыргыз туусу, Эркин тоо, Слово Кыргызстана жалпы улуттук гезит дейли. Себеби өкмөт каржылаган, өкмөттүн жардамы менен чыккан. Ал эми эгерде ошол Сүлүктүгө же болбосо Лейликке барсаңыз, же Нарынга барсаңыз, мен ушул гезиттерди ал жерден көргөн жокмун. Бул деген демек өкмөттүн идеологиялык куралы дейбизби, таянычы, өкмөттүк токтомдор башка жетпейт деген да. Аны үйрөнбөй окубай калды, окубайт деген менимче бул туура эмес.
Себеби мынакей биз iPhone, андан мурда жанагы видео камера тигинин баары жок кезде эл пайдаланбайт эле. Алып келип койду, барып пайдаланып атат. Демек жеткирген жагын ойлош керек да. Ал эми жалаң немедеги мына мен ойлойм да, телевидениеден берилип аткан нерселер же болбосо жаш берилип аткан ал чайнап жеген аш болбойт дейт го. Себеби сен визуальный картина аркылуу кабыл аласың. Ал эми окуганда ойлонуш керек да. Окуган ал сабатыңды эле ачат. Сизди визуалдаштырып элестетесиң да. Ооба. Ошон үчүн баягы акыркы мезгилде жаңы муунун балдарында мындай кандай десем, фантазиясы кедей болуп баратат дейт да. Себеби дегенде мультфильмдерде бүт картинаны көрсөтүп салат, анан ойлонбойсуң дейт. Биз жомокто окуганда өзүбүз образды түзүп, бир жерде ар ким ар түрлүү болушу мүмкүн, бирок жаманбы жакшыбы элестетип, мындай картина түзүп алып, философия мындай фантазиялаштырат элек да. Бул жагы дагы. Анан жанагы ден соолукка байланыштуу айткан экинчи нерсени мен айтпай калыпмын. Бизде гигиена жок экен. Гигиена. Эгер эң жөнөкөй мисал, мына ноябрдын 7-8-деринде Кыргызстан боюнча каттуу жамгыр жаады, бар жокто, көп жерде. Эгерде мына мен нарын жакта айта албаймын, көл жакта деле болдум. Көп жерде агын суулар талаада жаткан икер-чикердин бардыгын сел, кыян жүрүп, дарыяларга кошту. Ал барып туруп, кээ бир жерде мына Оштон наракка кетсеңиз, Лейликке чейин, калтпай айтпасам 75% жерде суу түтүктөрү жок. Эл дарыядан ичип атат. Ден соолукка сен айтып атпаймынбы? Ойлошкон жок. Ал эми туалеттер ошол кезде эмне болду? Айтканда немедей көрүнөт, бирок чехтерде бирдей деген бар. Туалети начар элдин маданияты паст депчи. Муну жанагы заңгыраган тойканалардын жанына же өтө жакшы салынган мечиттердин жанына барсаңыз, жанагы орток тегел 60-жылдардагы дааратканалардын абалын көрөсүз. Кесек турган сыяктуу, туалет маданияты. Гигиена жок болгондон кийин адам ден соолугу жөнүндө кантип айтабыз? Эң жөнөкөй нерсе ошонон башталат. Анан азыр ошол өлчөмүңүзгө дагы бир маданиятты да баягы кошуп кеттиңиз эле да. Себеби дегенде папса басымдуулук кылат экен, бир ырчынын клондору көп экен дегендей айттыңыз да. Кайра кайталап айтсам, мен мына кимде барыбыз эле азыр телевидениени эс алуу үчүн көрөбүз да, маалымат алуу үчүн, анан бир аз эс алып, эмне музыка дүйнөсүндө эмне болуп атат дегенди карасак, кыргыз фольклору бар экенине мен азыр аябай сүйүнөм да, келген сайын. Мындай карасаң, ал ырлар кылым каартты десек болот. Кылым каартып, канчалаган жылдарды калтып, элдин гениянан жарылган, элдик ооз-эки маданияттын эң мыктылары сакталып калды да. Ырдап атканда баягы мазмуну баары туура келет. Музыка дагы канча доордун, мындай айтайлы, өткөн мезгилдин белгилери немесин көрөсүң. Ал эми мындай эгерде афишаларга башка көз сала турган болсок, бүгүнкү биздин маданиятта музыка дүйнөсүндө, театр дүйнөсүндө именно попсалар. Мирбек Атабеков анын клондору үстөмдүк кылат. Кандай мага таасир калтырды да. Себеби бир ритм, бардыгы эме окуган үн, обон, кийим бардыгы бир деңгээлде кетип атат. Мен казак музыкасын да көп көрөм. Бүгүнкүсүн. Орустардыкын азыраак көрөм, анан Европаныкын мындай караганда, аларда аранжировкасы бай, жанагы немелери ар инструменттарда көп болуп атат да. Биздикинде карап көрсөңүз, азыр эстрада чыккан жана ырчыларды айтып атам го. Же неме биз чоңойгон, мен идеал катары албайм, биз чоңойгон, ошо Чорок Кожомжаров башындаган ансамбль, дагы башкаларда артында музыканттар туруп ойночу. Азыр карасаңар, артында эч ким жок, же болбосо барса, 1-2-3 гана бар да, музыканттар турган. Калгандарында жок, жазылып алынган. Мону менен эле менимче музыкалык маданият элдики өтө төмөн түшүп кетип атат да. Жаш муундуку деген. Себеби классикалык музыканы илгери
мен сейтек да белгилеп коеюн. Муну тарбиялоо элдин табитин, музыкалык, театралдык табитин тарбиялоо такыр колдон чыккан да. Мындай нерселерди улут үчүн абдан маанилүү, улуттун руханий жактан тарбиялоо жагында менимче өкмөт четте турбашы керек. Мисалы, мен билем 70-жылдары мына Бишкектеги Оштогу окуу жайларынын студенттери Абдыкарим Муратовдун деле эмелерин карасаңар, кээ бир эскерүүлөрүндө Бишкекте театрга атайын факультет менен апарып, институт менен барып, ушинтип айыл жердегиден келген жаштарды маданиятка тарбиялаган да, театрды көргөнгө, опера, балетти, дагы симфониялык музыканы. А бүгүн андай жок. Аны жөн самап чокко калтырып койгон да. А мындан ошол үчүн жанагындай попсалардын үстөмдүгү болуп кетип атат. Албетте каалоо эркиндиги ар кимдики бар. Бирок алдыңкы музыкага, башкага тарбиялоодо ушундай мамлекет менимче бул ишти колго алыш керек. Жанагы айтканым китепти билимин китеп жайылтууда делечи. Азыр мына Чыңгыз Айтматов атындагы 90-жылдыгына байланыштуу Бишкектеги театрларда спектакльдер болуп атат. Эртең мененки саат 10-дон 5:30-га чейин, кечки 7-ге чейин. Абдан сонун демилге. Буга барган бекер болуп атат. Ал эми Европа өлкөлөрүндө же болсо башка өлкөлөрдө бул бекер болбойт го. Демек, мунун өзү элде кызыкчылык аз деген да. Болбосо аябай сонун демилге болуп атат. Анын сөзүңүзгө каралчы, бирок чындап эле баягындай сиз айткандай могу театрлар бош, кээде мындай кирип койгулачы деп билетти таркатасың, анан бирок ошол эле учурда Макгрегор менен дагы ким бир жакында бир кавказдык бирөө мушташты го, бул топ ньюс болуп бир жума турду, анан кийин тиги дагы бир жумабы 10 күндөй дагы тиги ырчылар, анан бир жаш министр аял болуп, ал дагы бир 10 күн темадан саясий темалар. Мындай нерселер бирок топ ньюс, мындай попса сыяктуу аябай популярдуу, бирок сиз айткандай тили каршы могу кыргыз драма театрына барсаңыз ичи бош. Себеби немечи, бизде ошо 90-жылдардан баштап бул үчүн менимче журналисттер дагы күнөөлүү. Саясат жөнүндө Асаба гезитинде ал кезде албетте Кафканы, башка Кубат Жусупалиев, башка батыштын мыкты адабияты менен да тааныштырып атты. Ошол учурда саясий темага аябай басым жасап жүрүп, бүгүн карасаңар көп гезиттердин бардыгында негизги тема саясат жөнүндө болуп атат. Коом өзү, коомго өзү ошо жана сиз айткан Лунара Мамытованын эмеси жөнүндө айтып атасың да. Ошондой болсо керек, билбейм, бирок аябай аягында тиги эмне деди, пенсия менен чет өлкөгө барса болот экен деп коюптур деп. Социалдык жана мен көрө элекмин ага бүгүнгө чейин өзүм делечи. Ошол министрлердин тегерегиндеги окуялар, анан депутаттардын турмушу аябай актуалдуу болуп атат. Ушундай нерселер эмне үчүн эл оозунан түшпөйт да? Себеби биринчиден жана басма адабият, гезит, журналдар, адабият көпчүлүк массага жетпей калганда. Ким бирөө айтып атат эле, бул быйдыла депчи. Ошо сыяктуу болуп атат, ошондой эл айланып кетип атат. Мисалы, жанагы мен кыдырып жүргөндө эми көп эле жерде болосуң да. Сырттан келдиң, кыргыздыкы барго, тууганың чакырат, достор чакырат. Ушунча неме кылып жүрсөм, айтып атышат, 500 сомдук китеп эте кымбат дешипчи. 300 сом это болсо алат элек дегенчи. А бирок ошол 300 сом, 500 сомдук китептер дагы кеңири турган жок да. Анан кийин баягындай илгеркидей балдарга китеп алып келип берүү, мынау китепти окудуңбу деп айылдагы сураган бири-биринен, айтайлы Айтматовдун китеби, башканы да, Төлөгөн Касымбековдун мурда. Андай нерсе жок болуп кетти да бүгүнчү. А мисалы 2000-жылдардын башында журналисттерде мындай неме бар болчу. Кимди окудуңуз? Анда карасаңар, ошондо саясатчылар да депутаттар көбүнчө Айтматовду айтышчу да. Кийин Ли Куан Юнун котормосу чыкканда Ли Куан Ю деп калышты. Махатма Ганди жөнүндө мына жакшы Роза Отунбаева фонду Махатма Гандинин китебин которду. Моя жизнь болуш керек эле. Менин жашоом. Ли Куан Юнун китебин да которушту окшойт. Ошолор жакшы нерсе болду.
бирок андан башка адабий китептер жөнүндө бүгүн коомдо сөз жок го. Эгерде гезиттерди ачыңыз же телевизордон караңыз. 80-жылдары, мынакей 60-жылдардын бер жагын карай турган болсок, ошондо жазуучулар, акындар, илимпоздор, академиктер элге же алдыңкы чабандар, эмгектин алдыңкылары. Бүгүн ким? Депутаттар болуп калды го. Анан ырчылар. Анан негизи багы бир нерсе да, мен Жапанда жүрүп деле ал жерде мындай эми гезиттин категориялары бар да. Экономиканы гана жазган, саясатты жазган, улутчулдардын гезити, солчулдардын гезити бар. Анан ичинен спортту, анан баягындай Супер KG'ге окшогон сайттар да бар. Мындай элдин көңүлүн уруп, баягы тиги ырчы менен тиги ырчы жүрүп атыптыр. Тиги белгилүү бейсбол оюнчу бирөөнү сабап коюп, наша чегип алыптыр десе, ал дагы 10 күн деп топ ньюс болот негизичи. Бул деле бар. Анан ошол эле учурда Жапанда эл массалык түрдө гезит окуйт да, кызык. Метродон эртең менен кетип атсаң, баары монтип гезитти окуп кетишет. Анан кетип атып, ошол Супер KG'ни эле эмес, ал жерде ошол мынандай серьезный гезиттерди окуйт, экономикалык, мисалы, баягыдай Nikkei деп коет. Экономика, саясатты жазган, же Майничи Шинбун деп коет. Анан баягы полкаларга таштап коюп кетет, кийинкиси окугандар окуй берсин депчи. Эми ал өзү $1,5 турат гезит, бирок таштап коет, кийинки адам баары эми аны колдонуп алып кетпейт да. Ошо ойдон ал мусорго айланат. Ал деле окуйт, бирок анан мондай кичинекей китептер да бар. Метродо баардыгы отуруп алып, мисалы, романдарды, өзүнүн классикалык романдарды ошол айталы, Касымалы Жантөшев дейлиби же Кыямат дейлиби, ошого окшогондорду ыңгайлуу кичинекей китептерди кылган. Анан ошону өлүп тирилип окушат да, кызык болуп кетет. Тачиоми деп коет, мындай туруп алып кетет. Бул маданият бар да, бирок бизде мейли тиги боксерлорду деле талкуу кыла берсин, бирок мындай китептерди деле окубайлыбы, мындай темаларды деле талкуулабайлыбы, гезит окубайлыбы деген нерсе. Аябай мен жакында 1,5 айдай мурда Чехиянын түндүгүндө Наход деген шаарда болдум да. 20 миң гана калк жашайт. Ошол жерде 5 китеп дүкөн көрдүм. 5 китеп дүкөн. Анын бирөөбү арзандатылган китептер. Андан тышкары китепкана, чоң китепкана, ошол шаардык китепкана. Эми 20 миң элге 5 китепкана Бишкек шаары боюнча ошол эгерде эсептеп келсек 5тен көбүрөөктүр китеп дүкөндөр. Ал эми Ошто 2-3 эле экен. Мен сурап атып эме кылсам. Монун өзү демек биз цивилизациялуу дейли, цивилизациянын жолунда эмес экенибизден белги берип аткан жокпу деп ойлойм да. Анан экинчиден мынакей жана Попса башканы айттык да. Өйдө жагын сен да гезиттерди айтып атпаймынбы? Демек гезиттер маалымат каражаттары адамдын тагдырын, күнүмдүк турмушуна тиешелүү нерселер жөнүндө азыраак жазып, саясий тема көбүрөөк болсо керек. Себеби дегеним, ошол эле гезиттерде, мисалы мен Чехиянын мисалында айтайын, Господарские новины, анан Млада фронта Днеса деген, анан жана Сары гезиттер дейли, тиги артисттердин богемиялык турмушту жазган. Богемиялык турмушту жазган гезит ишемби күнкү сандары 460 миңге чыгат. Ал эми Млада фронта Днес 360 миңге чыгат. Ал ошону менен конкуренцияны, атаандаштыкты сактап атат да. Ичинен алып карасак, жана адабий, анан сөзсүз, эгерде мынакей айтайлы, Шамбысай, Майдан айыл округундагы жана кенди жабуу элдин тополоңу болуп атпайбы? 1 жыл болуп калды, тиги Кадамжай районунда. Ошол кендин баягы эл тосуп атып, аны ачырбай аткан, эмне себептүү ачырбай атат? Мына ошол актуальный болгон жок да биздечи. Биздин улуттук телеканалдан же болбосо башка кыргыз телеканалдарын карасаңар, ал жөнүндө жазылган жок, айтылганда. Бизге эле кабар болду, жана полиция, милиция менен бир аз жана адамдарды, аялдарга бир аз аюусуз мамиле кылгандыгы жөнүндө. Андан башка ал жерде Кыргызстандын болочок экономикасы жөнүндө, инвесторлорду кандай коргой турганы жөнүндө, бийликтин айтайлы адамдарга өз укуктарын коргоосу жана
жанагы ишкана немени мамлекеттик же болбосо жеке менчикке кол салуунун кесепеттери жөнүндө эч кандай сөз болгон жок. Мына ушунубуз өзү биз жанагыл айтайлы өнүккөн цивилизацияга чейин али ортоңку немесиге деле жете албай кыйналып атканыбызды жөнүнөн кабар берет да. Болбосо бул абдан актуалдуу маселе. Бул деген бирөөнүн акысын жебе, бирөөнүн мүлкүн сыйла, бирөөнүн рызкысына тийбе деген нерсе да бул деген. Туура, ал эми нерсе да. Бирөөнүн менчигин сыйла деген. Туура. Нарын Таласта деле болбоду беле? Баягында вагонеткалар өрттөп кеткен. Алайда башка жерлерде болгон окуялар. Бул ушул абдан маанилүү эле го. Муну ошол жанагыл депутаттар гана талкуулабастан жалпы маалымат каражаттары үчүн, Бул топ ньюс болуш керек да тетирисинен. Туппа туура. Себеби биз менимче журналисттер азаттыкты айтпаган элек го эле. Биз ошону адамдын тагдыры аркылуу бере албай атат го. Ошол үчүн жанагындай көңүл сыртында калып атат деп ойлойм. Ошол эле нерсе мына транспорт маселеси. Бүгүн бул эң биринчи маселе болуш керек го. Бишкек шаарындагы башка жерлерде. Бирок эч неме жок го. Ушуну чечилбегенден кийин жана экономикада узкое место дейт, кууш жери деген. Дал ушуну карабагандан кийин анан кантип чоң маселелер чечилет деген ой жарылат да. Анан азыр дагы мына сырттан жүрүп караганыңызда да дагы эле ошо кыргыз кечээ ким эле, бүгүн ким эле, келечекте ким болот, бул баарыбыздын бирге тапшырмабыз да, келечекте ким элек деген. Бирок бүгүнкү кыргыздын уңгусу эмнеде жатат? Бүгүнкү кыргыздын айдентисиси эмне? Бизди эмне менен салыштырып ойлосок болот? Жалкообузбу же айран ичкен элбизби? Же өлө кыйын мушташкычпызбы? Мындай кандай биздин уңгубуз эмне? Айдентите улут уңгусу, мына бул улут уңгусу дегенде Чөйнөн Миралиев өтө жакшы эме кылып жүрөт, түшүндүрүп, кыргыз философиясынын негизинде жалпысынан эле улут эме бүгүн биз карасак кыргыз эгер эл аралык деңгээлде караганда улутпуз, себеби nation state'тин nation деген маанисинде. Ооба, мамлекетпиз. Анан кийин паспорттарда кыргыз, андан кийин чек ара бар. Символ, мамлекеттик белгиси, герб дагы, туу дагы бар, сомубуз да бар, тил дагы бар. Бирок ушул жерге келгенде кыргыз дегенде суроо жаралат да. Себеби эгерде банкка кирсеңиз азыр, же авиакассага кирсеңиз, же ресторанга кирсеңиз, 90% учурда кыргыз менен кыргыз орус тилинде сүйлөшөт. Маршруткада жүрсөңүз, баарын орусча айтат. Бул деген биз али өзүбүздүн тилибиз бар экенин. Биз ушундай улуттун маданиятын, жана уңгуга кире турган аң сезим, психология турат. Аны биз башкара албайбыз, психология, адам психологиясы коом менен чогуу пайда болот. Ал эми тил маданияты, жүрүм-турум маданияты коом менен бирге болгону менен, бирок адам өзүн өзү тарбиялабаса, жана ден соолукту жөнүндө кам көргөн, башка нерселер бардыгы ушул адамдардын колунда. Биздикилер азырынча ошондой улут экенибизди түшүнбөгөндөр көп деп ойлоймун да. Албетте, мына биз кыргызбыз деп айта койгон оңой. Бирок жанагындай айтып келгенде жалпы мындай деңгээлден айтайлы, америкалыктарды же болбосо түрктөрдү айтсам, туун көтөрүп тилин сактап башка нерселерин эме кылып жүрөт. Салтты алып жүргөндөн башка да эң маанилүү фактор тил. Тилден башка маданиятты билген маанилүү да. Се мына Чыңгыз Айтматовду айтайлы, Манас эпосторун айтайлы, башканы азыр айтканы менен Айтматовдун 90 жылдында көп адамдар анын чыгармаларын окубаса деле керек. Окубагандар деле бар да. Мектеп программасынан артык. Бирок айтканга жеңил, ооз учунда. Бул жактан алганда мына ушул өксүктү карап жана түшүнбөй атат го, али аңдап биле элек деп ойлоймун да. Себеби Кыргызстан күнкөрүс болгон 28 жыл болуп атабы, дагы деле бул маселе турат да. Анан да мына жазуулардан көргөндө деле. Анан биз эле ушундай суроо пайда болот. Ал эми жалкоо деп мен айтпайт элем. Билимсиз, билимге умтулбайт деп айтпайт элек. Себеби бүгүн кыргыздар Америкада деле, Японияда деле ошол жердин улутунан кем калбай, алардан өтүп иштеп жүрөт. Демек жөндөмдүү, эмгекке умтулган, аракетчил эл деп айтабыз. Ал эми бирок
биз мына азыр экөөбүз айтылган ушундай биз кемтик жактарыбыз бар экен, ушуну да оңдосок башка жакшы болот деген ниетте сөз кылып атабыз. Сындоо эмес да бизде. Ооба. Бул деген нерсе азыр сиз өзүңүз эле айтып кеттиңиз бир аз мурун эле. Негизи Кыргызды Советтер Союзунан өзү Кыргыз Республикасы, Кыргыз СССР деген статусу болсо деле, Кыргызды өзүнчө бир эгемен улус катары, эгемен өлкө катары бир өзүнчө бир айырып карай алган киши бир эле Азамат Алтай болду деп атасыз да. Азамат Алтайдын ошончо ойлогон ниеттери жөн эле исрап болбойбу? Жөн эле исрапчылык эмеспи? Ошонтип ойлогонунун баары буякта анын урпактары, анын ошого ишенип, ошо ниет кылган буяктагы замандаштары, улусташтары бүгүн ошо сиз өзүңүз айткандай эки банкта эки кыргыз чулдурашып орусча сүйлөп атат. Анан да чоң парадокс. Ошол кыргыздын уңгусумун, улуттун менмин, туусумун, жүзүмүн дегендердин балдарынын көпчүлүгү бүгүн кыргызча сүйлөйбү? Кыргыз мада айтат. Балдарым бактылуу болсо болду дейт. Бул эмне деген нерсе? Ушул жерде парадокс ушунда болуп атпайбы? Балдарым бактылуу болсо болду, кайсы тилде сүйлөй берсин, өзү билсин дейт. Ошол жерде биз өзүбүздүн улут экенибизди, түшүнбөй атканыбыз менимче дал ошонун болуп атат да. Улут өзүнчө улут болуунун сыймыгы, артыкчылыгы башканы. Мен айтпайм, мына эмелерде айтайлы, Словения 2 миллион калктуу эл, ала майда элдерде албетте жанагындай өтө сезимтал болот башка нерсеге. Бирок ошол элдер мамлекет бүтүн жанагы азыр биз айтып аткан ушул уңгусуна байланыштуу нерсени алар аябай сактап атпайбы? Демек алар өсүүнүн ошол деңгээлине жетти да. Адабият айтайлы, китептер, дүкөндөр, белгиси катары, театрларында, музыка, башкасын жагына айтайлы да, айылдарындагы жазуулар. Болбосо алар немис тилинде жазып алса деле болот, себеби капталында Австрия, Кыргызча сүйлөп бактылуу боло албайбы? Кыргызча боло албайбы, Эми бактылуу болуш үчүн албетте бунда жана ата-энелердин эмеси деле туура да. Тилде мааниси жок деп атат. Тил эмне үчүн биз мамлекет кыргызча эле сүйлөп бактылуу болойлу мейли, бирок кыргызча сүйлөп бактылуу боло албайбызбы? Болобуз. Ооба. Ал деген менен жанагы бул жерде руханий дөөлөттөрүбүздүн баалай албаганыбыз жөнүндө сөз болуп атат да, тил жөнүндө экөөбүздө тең. Макул сүйлөсүн, башка тилдерди билсин. Ооба. Сөзсүз билсин. Ушул жагы өкүндүрөт да, ушул абдан ушул жагына бир аз биз ошол түшүнбөй атканыбыздан болсо керек деп ойлоймун да. Себеби буга бир мисал 93-жылы жана 92-жылы Кыргызстанга волонтерлор келип атпадыбы? Анан бир волонтер биздин үйдө да туруп калды, Джон Романи деген, азырга чейин байланышабыз. Өтө кызыктуу жигит, өтө интеллигентный жигит болчу. Анан тил үйрөнгөнгө каякка барайын деп калды да, кыргыз тилин. Мен айттым, Ысыккөлгө барсаң болбойт, чүйдө калсаң болбойт дедим. Нарындын алыскы айылдарына барсаң болсо керек же, түштүккө бар десем, Жалал-Абадты тандап алды. Кочкор Атага бир жерге барды эле, бир аз турса жандай орус тилдүү эме болгондон кийин Араванга барыптыр да. Кийин келгенде биз Америкага барганда кездешсем, өзбекчө үйрөнүптүр. Кыргыз айылдарда жүргөндөрдүн көпчүлүгү үйрөнгөн эмес да. Себеби биз ошо замат орусча сүйлөп жүрөбүз, өзбекчө сүйлөп жүрөбүз, башка нерсе. Могул жагыбыздан өксүйсөк керек. Бул нерсе Жапонго деле кээде бул жактан туугандарымды чакырып калсам Жапонго келип алып жолду орусча сурашат экен да, ошол жерге барып элечи. Могу каяка барат депчи. Тоо кылдым, алар билбейт да. Бул ошол биздин чоң нерселерибизде уңгуу деген нерселерден. Эми кандай десем, бир сизден дагы бир нерсени сурайын. Күйүтүңүз эмне? Эмне күйүтүңүз бар? Күйүтүм кыргызга тиешелүү, жеке жашооңузду айтпайм. Ооба, кыргызга тиешелүү жанагы эмне күйүтүңүз бар? Азыр айтпадымбы, убакыт дегендечи. Убакытты ал барып транспортко байланышып атат. Жанагы мына жолдордун пробкасы чечилсе, менимче көп адамдардын эмеси. Мен ушул
мындай эмедеби, алы орусча айтканда высокопарный сөздөр эмес, чын-чынына келгенде оңой эле өтүп кетсе, токтолбой, цивилизациялуу шаардай болсо деп. Мына азаттыкта Али Токтакунов Түштүк Кореядан тартып келбеди беле, Сеулда транспорт проблемасы. Бизде де ошондой болсо, элибиз көп улуу муун көзөт электе Кыргызстан жана өнүккөн өлкөлөрдүн катарына кошулса деген ушул күйүт. Элибиз билимдүү болсо, кыргыз тилиндеги адабият, басма сөз кеңири жайылып, ар бир үйдө китеп болсо, театрды жакшы театрлар толук адамдар мына 70-жылдары мисалы Саманчын жолунун эми коюлган кезде же болбосо үй бүлө деп Лениндин үй бүлөсү жөнүндө дагы башка спектакльдер кезде Кыргыз драма театрына билет ала алчу эмессиң. Же болбосо жанагы опера балет театрындагы Астасекин Колукту Насыр Давлетовдукунда. Ошондой мезгил болсо экен дейм. Ушул меникичи. Анан дагы жанагы биздин туалеттер жолдордо эле эл аралык стандартка жетсе деп. Бизди эң артка тарткан нерселер ушулар. Эмне кубандырып атат эми? Азыр мисалы, келечекте кандай кыргызды элестетип атасыз же мындай чындап эле реалдуу кандай келечекти көрүп атасыз биздин келечекти, кыргыздын келечеги? Биздин келечекте бизде жаш муундар бар экенин, жаш муун пайда болгон. Мурдакыдай мындай бир муун европалык же болбосо дүйнөлүк деңгээлдеги билим алсам, биз дүйнөлүк ошол деңгээлге Кыргызстанды чыгарсак, бир нече тилде сүйлөп, ошондой абалга Кыргызстанды алып чыксак деген муун пайда болгон. Анан алар дагы бир айырмасы мурдакыдай жанагы стаканды кагыштыргандан алыс, аскеттебесең жашоо образын жана мен айтпадымбы, эртеңки ден соолугун ойлогон, балдарына бүгүнтөн европалык же эл аралык деңгээлдеги билим берсек деп, жашообузду ошолордой кылсак деген муундун мына бул 25-40 жаштын ортосунда жана чет өлкөдө жашаган көп кыргыздардын же чет өлкөдөн билим алгандардын ошого умтулганын көрүп, мен биздин Кыргызстан деле болочокто ошол орто европалык деңгээлде өлкөгө кеминде бир 50 жылдан кийин айланат го деп үмүт кылам. Баягы могу суроого дагы бир тектеш бир нерсе бар да, мисалы мындай айтышат. Жапанга барып келгендер жапанча мүнөз алып калат экен, Кореяга барып келгендер корейче, Түркияга баргандар түркиялыктарча болуп калат экен, Америка тарапка барып келгендер америкалыктардын таасирин алып калат экен дейт да. Анан мен тетирисинен мындагы боло алат деп айта алам да. Башынан мүнөзү ошондой адамдар негизи ошол өлкөнү тандап ошол жака баргысы келет. Туура. Жапондордун мүнөзүнө жакын адамдар башынан мүмкүн ошол жака баргысы келип окугусу келгендир. Мүнөзү түрктөргө жакыныраактар мүмкүн ошол жака кеткендир. Мүмкүн мүнөзү орустарга жакыныраактар мүмкүн ошол жака кеткендир деп тетирисинен дагы ойлосок болот да. Мисалы буга эми мисалы эми Орусияга барыш оңой мисалы. Анан биз орусча билебиз жаманбы жакшы. Ошон үчүн массалык түрдө биз ошол жака кетип атабыз. Эгер биз мектептен жакшы инглиз тилди билип, мындай жакшы мектептерде окуп, жакшы сапаттуу билим алган болсок, мүмкүн жаштар башынан эле Россияга баргам дебей, башка жактан деле билим алам деп, мүмкүн бүгүнкү агым башка өлкөгө деле көп болушу мүмкүн эле да. Мисалы Америка дейбизби, Канада дейбизби, Туура, абдан туура айтасың. Мен ойлойм, жана кыргызда макал бар го, курама темир курч болот депчи. Биз ошонун баардыгын мындай микс кылып, аралаштырып, анан эң жакшысын алганыбызда ошондо туура болот. Анан экинчиден дагы сен абдан туура айтасың, бүгүн дүйнөлүк илимде, адабиятта деле англис тили үстөмдүк кылат. Эң илимдеги техникадагы оргтехника, мына бул баарында тең электрондук маалымат электрондук каражаттардагы бардыгынын доминантасы батыш дүйнөсү болуп атат. Япония, Израиль. Анан ошолордон алса эмне үчүн болбосун? Ошолорго менимче биз жана орто заар башкага эмес, эң өнүккөнгө багыт катары, маяк катары алышыбыз керек да. Жанан кийин бирок жаш муундун арасында
Орус мисалы биз кыргыз телевидение теле мейкиндигин карасак, маалымат мейкиндигин орус тилдүү телевидение үстөмдүк кылганы менен жаштардын арасында Япониянын, биягы Кытайдын, тиягы Батыш Европа, Америкага умтулуу күчтүү экенин байкайбыз. Буга бир мисал, мен Ош мамлекеттик университетинде бул бир аптадай жалпысынан эсептегенде жүрдүм. Ошондо эл аралык бөлүмү бар экен, жаш жигит, 34 жаштагы жигит жетектейт экен. Мына ошондо көрдүм да, Россиядагы окуу жайлар менен алар Ош мамлекеттик университетинен бир семестр барып окуп келгенге, кааласа бир жыл окуп келгенге мүмкүнчүлүк бар экен. Ал эми Япония жаштардын көбү жанагы батыш өлкөлөрүнө, Японияга, Кытайга барып деп, Россияга андай кызыгуу жок экен да. Мунун өзү деле Россияда бүгүн ал империя десе болот, күчтүү мамлекет, аскерий жактан, ал эми илимий техникалык жактан мынакей ушул жаштардын эмеси, сонун мындай чечен өлчөмдө ажыратып көргөнү жок. Булар демек артта калган, тетиги Америкага же болбосо Батыш Европа, тияга чыгышка деп. Бул баягы жакында Асылбек Жодонбеков деген эме бар, бир педагог жигит бар. Анан негизи ошондой эле көп нерсени мен жапондардан деле айтып, өзүм деле байкап, ошону деле кээде талкууларда айтып калам. Ал дагы жакында бир мындай идеяны айтып калыптыр. Негизи адам баласы дин үчүн кызмат кылбаш керек. Дин адам баласы үчүн кызмат кылыш керек. Себеби биз инструментти билишибиз керек деп атат да. Мисалычы, бул негизи жашоодо эмне инструмент эмес экенин биз билишибиз керек. Кыргыз дагы ошого келечекте, негизи биз келечекте кандай кыргыз болобуз, ошого жараша мына биз айтып аткан ошол инглиз тилди инструмент катары колдонуп, батыштын технологиясын, билимди биз инструмент катары колдонуп, мындай өзүбүздүн келечегибизди кура турган учур нерсени биз түшүнүшүбүз керекпи деп атам да. Ооба, азыр эбак түшүнүш керек болчу да 90-чы жылдардан кийинчи. Мисалы, өзүңөр эле көрдүңөр, азыр Россиянын эң мыкты окуу жайлары бүтүн батыштын моделинде, жана федералдык вуздарчы ошол модельди алып атышпайбы? Өндүрүш менен эме илимий теориялык даярдык менен аны өндүрүшкө киргизүү экөөнү айкалыштырганчы. Ошол система төлөө системасын алды, баа берүү системасын, тандоо мүмкүнчүлүгүн ошол жакта алып атпайбы? Анан өнүгүү жагын алып туруп, анан эмне үчүн аны биз үлгү кылып албайбыз дагы үчүнчү дүйнөнү, Пакистанды же болбосо араб өлкөлөрүн. Араб өлкөлөрүнүн мынакей нефтиге байып терс болгондагы өлкөлөр бүгүн бардык Кошмо Штаттардагы батыш өлкөлөрүндө эң алдыңкы технологияны алып киргизип атпайбы? Түгүл, музейлерде Луврдун филиалын ачышпадыбы терс болгондо? Бул эгерде мындай караса, ислам табиятына такыр карама каршы келет турган нерсе го. Негизи ошо баягы биз ошо эбак эле түшүнүшүбүз керек эле деген нерсе. Ошол нерсе ооба, азыр деле оюмча бир топ эле бизде эркиндик бар болуп, шүгүр деп кээде мен сүйүнүп кетем могу кошуна мамлекеттерге баргандачы. Бирок мындан да жакшы болсо деп, мисалы, туура ойлойт элек да. Ооба, анан азыр сен жанагы дин адамга кызмат кылыш керек, адам динге эмес деп айтпадыңбы? Ошого байланыштуу биздин бүгүнкү коомдогу диндин ролуна кичине токтоло кетсек деймин да. Себеби азыр мына ыймандуулук жөнүндө өтө көп сөз болуп калды. Анан кийин мына диний эркиндикке байланыштуу бизде көп уландар Египеттен, араб өлкөлөрүнөн, Түштүк Азиядан окуп келип атышат да. Алар өздөрү менен кошо жанагындай сен белгилей кеткендей, ошол элдердин маданиятын да алып келип атат. Тил маданиятыбыздын азыр байкасаң, мына телевидениеден, эгерде биздин сүйлөгөндө деле ушундай тил маданиятынан деле байкалат да. Араб тилдеги көп сөздөр кирип кетип атат. Бул элдин кийим кечесинен да байкоого болот да мунучу. Муну ушул деле ойлонто турган маселе. Так, эмесе Амирбек ага,
бүгүн атайын убакыт келип берип ушундай кызык ой бөлүшүп кеткениңизге мен сизге чоң алкыш айтам. Тилекке каршы бизде убакыт аябай эле чектелип калды. Эмесе урматтуу көрүүчүлөр, биздин бүгүнкү улустөр жана турмуш көрсөтүүбүздүн кезектеги чыгарылышы аягына келип жетти. Бүгүн биз сиздер менен Амирбек Азам уулу менен кыргыз кечээ бүгүн жана эртең деген темада талкуу кылдык. Эмесе кайрадан көрүшкөнчө жакшы отуруңуздар.